Бүгін 25 апрель салттуу музыка күнүнө карата Бишкектеги Уркуя Салиева атындагы эс алуу жайында салттуу музыка жумалыгы өз ишин баштады. Иш чараны уюштуруу өткөрүүгө маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине караштуу маданий мекемелер, окуу жайлар жана тиешелүү түзүмдүк бөлүмдөрү ишке тартылган. Жыл сайын бул иш чара өткөрүлүп келе жаткан республикалык деңгээлде, быйылкы жылы эл аралык деңгээлде чыгарып атабыз. Анткени жыл сайын Кыргызстандын ичинде эле катышуучулар болсо, бул жылы Туркия мамлекетинен, Казакстан мамлекетинен, Венгрия мамлекетинен, Өзбекстан мамлекетинен жана башка коңшу сырткы мамлекеттерден биз конокторду чакырдык. Алардын дагы салттуу музыкасы бар. Алардын дагы сактоо элементтерин, сактоо методикаларын ушул жерде талкуулайлык жана бири-бирибизден тажрыйба алып, анан ушул аянтчаны мындай эл аралык аянтчага айлантуу боюнча дагы биз быйыл демилге көтөрдүк. Азыр бир канча эл аралык уюмга сунуш беребиз. Мындан ары башка мамлекеттерде дагы салттуу музыка жумалыгы жана күнү белгилемекчи. Жумалык быйыл 15-чи жолу өткөрүлүүдө. Иш чаранын алгачкы күнүндө Уут наркы аталышында көргөзмө жарманкеси, аспапчы усталардын мастер-класстары көрсөтүлөт. Бул салттуу музыка жумалыгы 18 жылдан бери уюштурулуп келет. Биз ар дайым студенттер менен келип турабыз да. Себеби дегенде бул руханий баалуулук катары билебиз. Кыргыздын эң баалуу музыкалык аспаптары бул Кыргыздын бир улуттук баалуулуктардын бир булагы деп түшүнөбүз да. Ошондуктан биз ар дайым студенттер менен бирдикте жыл сайын ушул иш чарага катышып турабыз. Кыргыздын улуттук буюмдары, кийим-кечектери жана аспаптары элдин сынына коюлду. Биз колубуздан келген эмкектерибизди алып келгенбиз. Бүт баары тең баягы колубуз менен жасалган, өзүбүздүн колубуздан чыккан эмгегибиз да. Бияка тиги курак да кирет, токулган оюнчуктар, токулган сумкалар, биздин эмебиз аябай көп да. Жасаган иштерибиз аябай көп. Анан кийин биз мындан мурун жана көчмөндөр оюнуна Таласка барып катышканбыз, Сөңкөлгө барып Акмөр фестивалына катышканбыз. Акыркы катышканыбыз Нарындагы Оймо фестивалга катыштык. Эми бияка да келип өзүбүздүн өнөрүбүздү көрсөтөлү деп бияка да келдик. Жарманкеге шаар тургундары, чет өлкөлүктөр, чыгармачыл жамааттын мүчөлөрү, мектеп окуучулары, студенттер, коомдук уюмдардын, Кыргызстандын маданият жана искусство мекемелеринин өкүлдөрү катышууда. So we are from Germany and I'm currently living in Bishkek for 7 months now. Мен Германиядан келдим. Келгениме 7 айдын жүзү болду. Немес тил борборунда иштейм. Кыргызстандын жарманкесин көргөн мага аябай кызыктуу болуп жатат. Өзгөчө аспаптардан комузду билем. Башкалардын атын билбесем дагы, аларда ойногон жакты. Аспаптардын үндөрүнүн чыгышы абдан кызыктуу экен. My name is Judith. I'm from Germany. I'm visiting Kyrgyzstan for 1 week now. Мен досумдукуна келгениме бир жума болду. Жарманке абдан кызыктуу экен. Биз улуттук аспаптар жана маданият менен таанышып жатабыз. Жоголуп бараткан улуттук инструменттердин баалуулугун кайра кайтарып келип, урпактарга өткөрүп жатканыңар абдан сонун көрүнүш. And to improve the cultural heritage. Биринчи жолу көрөт мындай аспаптарды. Мындай жөнөкөй барабандарды көрчүм, бирок мондай чоң кыргыздардыкын биринчи жолу көрөт. Аябай жакты мага. Анан чоң атама да ушундай алып берип келгим келип атат. Бул жер музыка менен байланыштуу аябай кызыктуу экен. Мен биринчи жолу көрүп жаткан көптөгөн музыкалык аспаптар бар экен. Өзүм Москвадан болом. Калпакты бул жерден сатып алдым. Көптөн бери улуттук баш кийим алгым келчү. Вообще как национальный убор. Конгресстин максаты ааламдашуу доорунда салттуу музыкалык искусствосунун сакталышын, өркүндөтүлүшүнүн, мазмундук, формалык жактан трансформацияланышкан жана анын тарыхый, маданий, философиялык, социалдык маселелерин талкууга алуу болуп саналат. Унутулуп калган аспаптарды кайра калыбына келтириш бир топ оор кыйынчылыктар жаратат. Бирок бактыга жараша бул аспаптар айрымдары жеке эле бизде эмес, башка боордош элдерде да бар. Мисал үчүн, чыңрон, камыш сурнай жана сурнай аспаптарын жасоону үйрөнүш үчүн мен Түркияга атайын барып келдим. 2019 жылы. Дерлик бардык аспаптар биздин аспаптарда башка боордош калыптарда бар. Мисал үчүн, чоор сыяктуу аспаптар түрк-моңгол элдеринин көпчүлүгүндө кездешет. Мисал үчүн, чоор, куурай деп аталып, бул башкырлардын эң башка аспабы. Тулада муну
шуур дейт. Ошондой эле монголдор да бар. Ошол бардык биздин аспаптарга окшогон аспаптар бар элдердин аспаптарынын баардыгын теңизилдеп чыктым. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө биздин үйлөмө аспаптарыбыз кайрадан маданий турмушубуздан өзүнүн ордун алып, элге белгилүү боло баштады. Иш чаранын расмий бөлүгү 25 апрелде гала концерт менен жыйынтыкталат.